Россиянын президенти Владимир Путин бүгүн Кыргызстандын мамлекет башчысы Садыр Жапаровдун туулган күнү менен куттуктады. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирет. 55 жашыңыз менен чын жүрөктөн чыккан куттуктоомду кабыл алыңыз. Сиз мамлекет башчысы катары ишмердүүлүгүңүз менен мекендештериңиздин жогорку урматына жана улуттуу эл аралык авторитетке ээ болдуңуз. Биздин өлкөлөр ортосундагы союздаштык мамилелерди жана стратегиялык өнөктөштүктү, ошондой эле КМШ, ЖККУ жана ШКУ алкагында конструктивдүү өз ара аракет тенүнү өнүктүрүүгө сиздин жеке салымыңыз жогору бааланат. Сиз Россиянын жетекчилигинин эки тараптуу мамилелердин бардык багыттарында активдүү биргелешкен ишти улантууга даяр экендигине таянсаңыз болот. Сизге чын дилимден чын ден соолук, бакуатчылык жана ийгиликтерди каалайм деп айтылат куттуктоо телеграммасында.